жаз айына да бир нече күн калды. Ушул айда апамды көрбөгөнүмө толук 4 жыл болот. Кандай сагындым дейсиң? Таштап кете бердиң го апаке. Азыр жанымда болсоң гана жаныңды ачык чөйрөмөсүн. Жардам берип, жетиме тойго кучактамакмын. Бир убакта териңди укпай жүргөн тентек кызың чоңойду, өстү. Эй апа, кайтып келчи, сагындым. Сенин да, менин да апам бар. Дал ушул кыздай өкүнүп, армандай калбаш үчүн азыртадан апабыздын көңүлүн көтөрүп, силяп, урматтап барктап алалы. Баса, 8 мартта келе жатат. Белек берүүнү унутпайлы. Энелер, карындаштар, айымдар, куттуу болсун кирип келген мартыңар. Көңүлүңөр маанайыңар жаркырап, жаз айында ачылгандай жарпыңар. Дүнүйө деп куруу бекер наалыбай, сак саламат жүрүңүздөр карыбай. Өмүрлөрдүн жашыл гүлүн кыятпай, жашагыла өмүр өскөн арчада. Апа сени бейишим деп атап алдым. Атыңды жүрөгүмө кадап алдым. Алыста куса болуп карааныңа күлүп түшкөн сүрөтүңө карап алдым.